Саламатсыздарбы? Бүгүнкү сабагыбыздын темасы форматы өзгөрүп кеткен файлдардын форматын калыбына келтирүү боюнча болмокчу. Айрым учурларда файлдын форматы өзгөрүп кеткенде ал файл ачпай калышы мүмкүн. Ошондой болуп калган учурда ошол файлдардын форматын кайра калыбына келтирүү керек болот. Кээ бир учурларда биз кандайдыр бир файлдарды бир сос тармактан экинчи сос тармакка переслать эткенибизде же ошол файлдардын атын өзгөртүп кайра сактаганыбызда туура эмес сактап алганда файлдын форматын туура эмес өзгөртүп сактап алышыбыз мүмкүн. Ошондой болуп калган учурда биздин ошол файлдар ачпай калат. Ошондой файлдарды кайра кантип калыбына келтирүү керек? Мисалы, бул жерден WhatsApp'ка кирип көрсөк, WhatsApp'та мисалы ушундай файл келген. Бул файлдын форматы өзгөрүп кеткен. Бул жерде bin деген жазуу пайда болуп калган. Азыр ушул файлды ача турган болсок, этот формат файла не поддерживается деп ачпай атат. Демек, бул файлдын форматы өзгөрүп кеткен. Экинчи дагы бир бул файл аудио файл экен. Демек, бул файлды кайра калыбына келтириш керек. Ошол файл кандай мурдагы форматы кандай, ошол форматыны билишибиз керек. Андан кийин экинчи файлды карайлы. Экинчи файлыбыз мына файл экен. Бул файлдын дагы форматы өзгөрүп кеткен. Файлдын форматында bin деген жазуу турат. Демек, бул файл дагы ачпайт. Бул Excel'де жазылган документ экен. Азыр бул файлды дагы ачып көрөлү. Мына ачсак, этот формат файла не поддерживается деп ачпай атат. Демек, бул файлдарды кайра калыбына келтирүү керек. Бул файлдарды кайра калыбына келтирүү үчүн биз бул жактан My File деген папкага киребиз. WhatsApp'тан келген документтер ушул My File деген папканын ичинде, WhatsApp деген папканын ичинде сакталат. Ал папкага кирүү үчүн My File деген папканы ачабыз. Ачканыбызда телефондун памяттары чыгат бул жерде. Память устройства телефонун өзүнүн памяты, ал эми карта памяты, бул флешканын памяты. Бул жерден память устройства дегенди басабыз. Басканыбызда телефондун ичиндеги папкалар чыгат. Бул жерден биз WhatsApp деген папкага киребиз. WhatsApp деген папканы бассак, бул жерде медиа деген папка бар. Медиа деген папканы басабыз. Басканыбызда бул жерде папкалар чыгат. Бул жерде GIF файлдар ушул WhatsApp Animated GIFs деген папканын ичинде сакталат. Аудио файлдар WhatsApp Audio дегендин ичинде, документтер WhatsApp Documents деген папканын ичинде, ал эми профилдеги сүрөттөр WhatsApp Profile Photos деген папканын ичинде сакталат. Стикерлер ушул папканын ичинде сакталат. Видео файлдар WhatsApp Video деген папканын ичинде сакталат. Ал эми биздин WhatsApp'тан келген документибиз бул жерде WhatsApp Documents деген папканын ичине сакталат. Ушул папканы ачабыз. Ачканыбызда мына файлдар. Биринчи файлыбыз ушул, экинчи файлыбыз ушул. Форматтары өзгөрүп кеткен. Бул жерде биринчи файлды карасаңыздар, Ops деп калган файлдын форматы. Демек, бул файлдын форматын өзгөртүү үчүн ушул файлды бир аз басып туруп кое беребиз. Кое берсек, файл белгиленет. Файлдын аталышынын алдында галочка пайда болуп калат. Андан кийин бул жерден өйдө жакта оң тарапта 3 чекитти басабыз. 3 чекитти басканыбызда меню чыгат. Бул жерден переименовать дегенди басабыз. Переименовать деген басканыбызда файлдын аталышыны өзгөртөсүзбү деп чыгат. Бул жерде файлдын форматын өчүрүү үчүн курсорду экранга колубузду ушул жерге тийсек курсор пайда болот. Бул жерден Ops деген сөздү өчүрөбүз. Демек, бул аудио файл болгондуктан бул файлдын форматын биз MP3 деп өзгөртөбүз. MP3 деп жазып туруп, бул жерден переименовать дегенди басабыз. Басканыбызда изменение расширение файла деп файлдын расширениясын өзгөртөсүзбү деп атат. Изменить дегенди басып коебуз. Бассак өзгөрдү. Мына биздин файлыбыз кайра аудио файл болуп өзгөрдү. Эми бул файлды ачсак, бул файлыбыз кадимкидей иштейт. Экинчи файлды өзгөртүү үчүн мына ушул жерде бул файлдагы форматы башка болуп, значогу дагы башка болуп турат. Демек, бул файлды дагы бир аз басып туруп кое беребиз. Белгиленет. Андан кийин бул жактан өйдө жактан 3 чекитти басабыз. Басканыбызда меню чыгат. Бул жерден переименовать дегенди тандайбыз. Тандаганыбызда
переименовать файл деп чыгат. Бул жерде файлдын расширениясы дагы жок, өчүп калган. Демек, ошол файлды өзгөртүп сактаганда файлдын аталышын жазгандагы расширениясын өчүрүп таштап туруп сактаган, ошондуктан бул файлдын форматы белгисиз болуп калган. Бул жерге колубуз тийгизсек курсор акыркы сөздүн аягына барат. Бул жерде чекитти коебуз дагы. Бул Excel'де жазылган документ экен. Демек биз кайра муну Excel форматка келтирүү үчүн бул жерге XLSX деп жазып туруп переименовать деген жазабыз, басабыз. Ошондо биздин бул файлыбыз кайра Excel форматында болуп калат. Ал эми Word форматында сакташ керек болсо, анда бул жерге docx деп жазабыз. Ал эми видео файл боло турган болсо, ушул форматына mp4 деп жазабыз. Азыр бул биздин файл Excel'де жазылган файл болгондуктан биз бул жерде XLSX деп жазабыз. XLSX деп жазып туруп переименовать дегенди басабыз. Андан кийин бул жерден изменить дегенди басабыз. Мына биздин файлыбыз кайра Excel'ге келди. Мына значогу дагы Excel'дин значогу чыгып калды. Демек, биздин документибиз эми ушул файлды ачсак ачылат. Ушинтип кайра калыбына келтиргенден кийин бул файлдарды WhatsApp аркылуу жөнөтүп койсок да болот, же болбосо ачып иштесек дагы болот. Ушундай кылып өзгөртүп алганга болот.